Тажик-кыргыз чыр чатагында жергиликтүү тургундарды эвакуациялоо учурунда каза болгон Айбек Исманов 35 жашта болчу. Ал ошол учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен райондук бөлүмүндөгү Аксай участкасында жооптуу кызматта эмгектенип келген. Исманов Айбек Абдималикович Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен райондук бөлүмүнүн Аксай айылындагы номер 106 өрткө каршы куткаруу бөлүмүндө буга чейин командир отделение деп коебуз. Ошо кызматта кызмат кылып келген. Анан ошонун баягы аскердик милдетин так аткарып, аскердик сырды сактай алгандыгын эске алып, ага өзүнүн жетекчисинин баягы мүнөздөмөлөрүнүн негизинде ошо өзгөчө кырдаалдар министринин буйругу менен ушу 1 жыл болуп калды эле аскердик офицердик курамдын катарына кирип, командир взвод кароо башчы деген кызматка отуруп иштеп келген. Анан ушул 2022 жылдын 14-17 сентябрда чек арабызда болгон кагылышууда биздин өзгөчө кырдаалдардын министрлигинин негизги милдеттеринин бири бул калкты кооптуу жайдан коопсуз жайга чыгаруу боюнча биздин милдетибиз. Ошол эвакуация учурунда булар Аксай айылынын ылдыйкы гараж деген участкаларына элдерди коопсуз жайга көчүрүп чыккан учурда ошол жерде жергиликтүү элдерден дагы биздин балдарга маалымат түшкөн. Аксай айылынын ошо ылдыйкы тараптарында бир жарандар калып кетти дегенде ошол жерде 4 кызматкер эки мен ушул Аксайдын сотрудниктери аларды чыгаруу боюнча жөнөп кеткен. Ал эми ушу лейтенант Исманов Айбек ушу министрликтен бөлүнгөн күйүүчү майларды баягы эвакуация болгон машиналарга күйүүчү май менен камсыз кылуу максатында биздин ушу Исманов Айбек ушу жарандардын баягы жеке автоунааларга бензин, соляркаларды куюп берген учурлар да болгон. Ошолорду куюп берип, элдерди чыгарып, толук рават жолуна карап туруп элдер техникалар менен чыгаргандан кийин эл ошол моментте бул өзү калып кеткен. Ошол моментте снаряд түшкөн. Батырларча курман болгон Айбек Исманов Баткен шаарындагы Ленин атындагы орто мектебинин мыкты окуучуларынын бири. Аны бүгүнкү күндө окуткан класс жетекчиси жана достору, классташтары төмөнгүдөй эскеришет. Исманов Айбек менин классымда 4 жыл окуду. Мен бул класска 8-9, 10, 11 класста класс жетекчи болуп жүргөмүн да. Айбекти аябай 4 жылда жакшы изучать этип, анын бардык мүнөздөрүн, сабакка болгон мамилесин, мугалимдер менен болгон мамилесин, дегеле мындай үй менен мектепке болгон мамилесин абдан жакшы өздөштүрдүм эле да. Ошон үчүн Айбекти эмне деп айта аламын? Эми ушундай класста эң шаңдуу мүнөзү шок десем болот. Активдүү, ошону менен бирге классты баягы көркүнө келтирген, сабак учурунда дагы, сабактан сырткары дагы мындай мамилеси менен, мугалимге мамилеси, өзүнүн классташтарына болгон мамилеси менен айырмаланып, өзгөчөлөнүп калган. Мен үчүн Айбек албетте өтө баалуу, класстарда ушундай окуучулар менен мындай отуруп сабак тапшырма бергениңде кунт коюп угат эле, бирок анча-мынча тапшырманы аткарбай койгон учурлары дагы болот эле. Ал иштек эмес. Биринчиси де аткарбаса, кийинкиси де жакшына кылып аткарып жүргөн. Айбек ушул 4 жылда мына ушул партада, ушул жерде отуруп жүргөн. Жашоодун кандай десем, жашоодун эң келечекке умтулган принциптери бар эле да. Бирок аттиң турмуш мына ушундай болуп калды.
каргашалуу окуяда ушу балдары калды. Бирок адам баласы эчтеке кыла албайт экенбиз. Негизи Усманов Айбек менен ушул акыркы бир класста окуп, Владимир Ленин мектебинде окууну бүтүргөнбүз 2005-жылдары. Ал жигиттин бир өзгөчө мүнөзү бар эле, ушунчалык бир эмгекчил бар эле. Анан жашоодо окууду бүткөндө дагы ушул келип ушул МЧС куткаруучу болуп, ошол пожарныйда иштеп калды. Негизи окуучулук күндөрдө досторунун арасында чындыгында аброй бийик, адамгерчиликтүү, ушул эмгекчил жигит болчу да. Анан негизинен ушул өзүнүн мыкты ишин мыкты билген, анан ушул өзүнчө үй салып, өзүнчө эмгек кылып, бир орду жакшы эле да. Анан негизги бул жигиттин ушул батырлыгы абдан өзгөчө да. Себеп дегенде ошол Аксай айылында акырына чейин ушу элдерди эвакуация кылып турганы бул өзгөчө да. Мекенчегин коргоп каза болгон үй бүлөнүн атасы Айбек Исманов. Исмановдун бүгүнкү эмгеги зор. Анын артында Баткен эли жана Кыргыз элинин бейкуттугу жана чек аранын бекемдиги турат. Биз азыр ушул Айбек Исмановдун үйүнө келдик. Сүрөтү зор чыккан экен да. Исманов Айбектин атасы улам. Men 3 kızım var. Исманов Айбек en çok oğlum bolçu ele. Taqdir eken şu alamını ötüp ketdi. Emme deydi degen baldarığı üstüne ömürdü. Biroq men orun basarım bolçu ele. Orun basar. Жақсы бала болчулады. Биринчи балам болгондугу үчүн бардык кыйынчылыктарды, менин жакшылыктарымды тең көрдү. Ар бир балам төрөлгөндө кубанып келип, эч эле эсимден кетпейт. Байкуш баламды көбүрөөк кыйнаган окшойм. Ушу кичине кызымды төрөгөндө жаныма келип, апаке дейт. 3-төн болбой калсак эмне болот дейт. Анан эмне болмок эле, кантип эмнеге сурооду үйрөтасың десем, жок айтам да 3-төн болбой калсак дагы төрөйсүзбү дейт. Сени кыйнап койгон окшоймун. Жок, 3-төн болбой калсак деле болсок деле эми болду ушу пенсияга турулатам да десем, пенсияга 5 эле керек го дейт. Аны кайдан билген, мен таң калып ушунчалык мунун зиректигиге, тетиктигиге таң калдым да, бүт баарын билгениге. Анан ушу окуп жүрдүк. Лицейге тапшырды, анан окута албай койдум. Каражат жетишсиз, кыйынчылык, жаңы үй бүлөбүз. Кийинки жылы анан дагы мен да тапшыра берейин деп тапшырды. Экинчи балам экөө бирдей өтүп калышты. Анан экөөңдү окута албайм да дегенде эле бул сразу артка чегинип кетти. Апам мен сага жардам берем, ушуну укамды окутайлычы деди. Анан ошентип бүт баарын окутушту, жардам берди. Анан акырында мени да окутту. Баарыбыздан кийин анан ушул өзү окуп, общеобразованный болуп, анан апа мен дагы офицер болгум келип атат дейт. Кудай жалгасын дедим. Жиберсе, бир тууган бир жерде иштей албайт, офицер болуп деди. Анан укасы айтты, мен да акама шанс берейин деп анан Москвада академияга окууга тапшырып, указ кетти. Анан кийин бул балам офицер болду. Офицер болдум деп сүйүнүп, звание келгенде сүйүнүп, жөн эле бар бир балалык сезимдери кеч болсо дагы балалык сезимдери сезилип атты да. Апа мен офицер болдум. Баарынан кийин болсом да зато болдум деп кубанып, ар бир жаңылыкты бөлүшөт эле. Ар бир кубанычты бөлүшөт эле. Мунун өзгөчөлүгү өтө бизге жакын эле да. Себеби балалыктан биз менен турмуштун оор жеңин кошо тартышып жүргөндүгү үчүн балдарымдан башкача өзгөчөлүгү ушундай эле. Эмгекчил, ушунчалык бир туугандарга күйүмдүү, мээримдүү. Жакшы адамдардын өмүрү кыска болот деген ошол окшойт да. Аны ушунчалык кылган эмгектерине Алла баалап,
элге эмгек кылып ушу Аксайдын акыркы үй бүлөсүн чыгарып бүт баарына кызмат кылып баатыр болуп өткөнүгө сыймыктанам, кубанам. Болгон эле балдарынын атасы калганга кайгырам. Үй бүлөдө аябай боорукер жар болчу. Бул кырсыкты өзү да билбей калды окшойт. Кандай болуп. Больничныйда эле жүргөн болчу. Больничныйдан анан чыгып пешенесине ошентип жазып коюптур. Ишке барам деп экөөбүз эки жакка кеткен болчук жумушка. Балдарына аябай боорукер болчу, камкор ата болчу, тазалыкты өтө сүйөт болчу. Жумуштан келип дагы сый урматта жашайт болчу. Үй бүлөдө сейилдеген жакшы көрөт. Ар качан ушу бизде эч мындай жаз, кыш, күз ар бир мезгилде ошо айлантырып, шашлыктарга барып, бактылуу күндөр көп өткөн. Антыга бекем турду десем болот. Себеби мен өзүм дагы аскер кызматкери болгон үчүн толук түшүнөм, билем, кабыл алдым туура. Кабыл албашка айлам дагы жок. Кыскасы антына бекем туруп, чек араны коргоп, эли жерим деп, ушу бизди коргогон үчүн ушинтип биз азыр жашап жүрсөк керек деп ойлойм. Турмуш кырганыбызга 14 жыл болду. Азыр данное время 3 балам бар. 3 балам менен калдым. Чоң балам Кадамжай түрк лицейинде окуйт. Өзүм окуган эмесмин, мен окутушум керек. Тапшырып окуп көр деп өз күчү менен өткөн. Азыр окуп жатат. Эки балам, бирөө 6-класс, бирөө 4-класс, алар да окуп жатат. Биз жаштыктан удаа болуп өскөнбүз, эми айта турган болсок. Анан жаштыктан ошо чүкө ойночу, бардык эле эмеден шамдагай болчу да оюндарданчы. Анан чүкө ойноп атканда да чүкөлөрүн ойноп утуп келет эле, мени бусап отургузат эле. Анан агамдын бул жаштыгынан эле билчү экен, ар дайым мындай узак өмүр жашаганга аракет кылчу да. Биздин эмебиз болчу, коңшубуз болчу, Жайна деген эже раматтылык кылсын, ошол эженин дагы калган тамактарын иччү да. Мен дагы ошол эжедей болуп карайын, ошол эжедей болуп өмүр сүрөйүн. Анан ошондо бир өзгөчөлүгү бар эле. Анан баягы убакытты ушундай жакшы көрчү да, башкача көрчү. Анан мен ошол убакта чүкө ойноп туруп, алган чүкөлөрүн да сатып туруп, анан ошол 1 сомдон ичип туруп, ошол убакта 40 сом эде бир саат. Темир сааттар болчу. Темир саат сатып алып келчү да. Саат көтөргөнгө кызыкчу, анан убакыттын эмесин дагы билгенге аябай кызыкчу да. Саат 1 болуп калыптыр. Мында ар бир саатты өзгөчө маалымат кылат эле да. Саат 6 болуп калыптыр, апамдын келиши болот. Жумуштанчы. Анан саат мынча болуп калыптыр, жүрүп малды барып кайтарайлы. Обед болуп калды, жүрүп обед жейли депчи. Ушундай эмеге маани берчү да. Убакыт. Менде эмнегедир мындай байлыкка же эмеге көп маани бербегенден анын тапкан саатын деле жоготуп же түшүрүп коюп келе берчүмүн да. Ушундай баягы өзүгө баалуу нерсени кыйналып тапкан акчага сатып алган саатын дагы жоготуп койдумбу деп эле унчукчу эмес. Анан ойногондо чогуу ойночубуз, мектепке барганда деле чогуу бардык, чогуу окудук. Жаштыкта мисалы үчүн ошол убакта союз бузулуп, бир аз жашоо оор эле болуп, ошол оордукка да карашчу эмес да. Бардык нерсени кылчу да. Ал менен улуу болгон үчүн ошол эле малдарды айдаганда, мал жайганда да эле экөөсү кайтарчу элек. Кийин анан жаш өтүп, билбейм, Алла Таала ага ушундай күч кубат берген, эрктүүлүк берген, анан тырышчаак, чыдамкайлуу эме болчу да. Баткендин баатыры Исманов Айбектин катта карындашы болом. Айбек акам жөнүндө айта кетсем, Айбек акам апамдар, атамдар айткандай эле аябай боорукер, мээримдүү, алар баары айтып кетишти. Анан мен негизи өзгөчө бир эмесин айтып кетейин. Айбек акамда 3 уулу бар. Анан бул акам дайыма кыздуу болгонун жакшы көрчү эле да. Анан менде эгиз кыздарым бар. Анан бул эме кылганы ушул эгиз кыздуу болсом деп менин кыздарыма, эгиз кыздарыма аябай кам көрдү. Ушул жээндерим деп аябай жакшы көрчү. Мен кыздарым кичине жыгыраак, мындай кыйначу эле, бирок ага карабастан экөөнү окшош подарка алып берип жүрчү. Окшош кийимдерди алып берди, окшош перчаткилерди алып берди, куклаларды алып берчү эле.
негизи эле жакшы адам эле. Айбек акам өтө өзгөчө бир боорукер бала эле. Ушул дайыма туулган күнүмбү 8 март майрамдарбы дайыма барып куттуктап турчу мени. Кечээ дагы туулган күнүм болду, күттүм. Өзү жок болсо дагы күтөт экенсиң. Кичине өзүнөн эле бир мындай бизде эң чоң болгон үчүн туура багыт көрсөтүп, кандай гана неме болбосун өзүңөрдү чөктүрбөгүлө дейт эле. Боорукер болгула бир тууганга ата-энеге дейт эле. Өзү дагы өтө бир боорукер эле. Ушул кыргашалуу окуяда алып кетти. Сагынабыз, күтөбүз. Айла жок. Куран окуп дуа кылыштан башка айлабыз жогоп турабыз. Акам жөнүндө айтсам, эң мээримдүүбүз, эң чоң акабыз. Ар дайым колдоо берген акабыз болчу. Ошол акыркы эмеге сүйлөшүп жүргөн кезибиз акам менен путунун баш бармагына барып ириң толуп калганда барып кесиртип, чогуу барып операция кылып берген. Ошону тазалап, эме кылып карап жүргөнбүз үйдө. Ошол эмеге кетерден алдын сүйлөшкөнбүз. 3 күн алдын сүйлөштүкпү. Карындашым бурса эң сабырдуусуң, бурса тоюңду өткөрүп берем деген. Бардык нерселерди өзүм көтөрөм деген. Ошол эмеге жар-жарчыны ким айтабыз деп сүйлөшкөнбүз. Малика Дина жакшы деп ошону тамдап сүйлөшүп дардан аткан убагыбыз эле. Эми жакшы күнөргө жетип, жакшы максаттарды көп койдук эле. Чында агам өзгөчө болгон бир туугандардын арасында. Жакшы сыпаттары көп болчу. Агага, карындашка ар бирине өзгөчө мамиле кылчу. Ошол учурда мен Москва жергесинде болчумун. Мен ойлоп атам, агам азыр деле биз менен деп ойлойм. Мусулмандын жыныгы сыпаттары ошол кишиде болчу. Балам эми ушу балдарыга кам көрүп, батыр болуп кеткендигиге балдарына Бишкек шаарынан 3 комнаталуу үй берди. Ошо балдарыга пособиябы, пенсиябы, кыскасы баягы айлыгыдан төлөнүп атат. Анан кийин баягы 200 акалат деген эмесиге документ тапшырып койгонбуз. Эми ал баягы ким алат деген эмеси аныкталгандан кийин берилет, Кудай кааласа. Анан ошо МЧС тарабынан каза болгон кезде келип жардам катары берилип кеткен. Ташиевдин тапшырмасы менен зам министр өзү келип 500 000 берген. Ал бүт бардык өзүнүн каражаттары бүт бойдон ошо камтып бизге бир оору тийген жок. Мунун өлүмү дагы, жүргөнү дагы бир оор болгон жок. Жүргөнүдөй бар жок. Өзү камсыздап кетти. Эми ошо өкмөт өзү деле эме кылар. Батыр деген наамды берип, ошо өлгөнү бепайда кетпей, балдары сыймыктанып жүрсө экен дейм. Бир эле менин балам эмес, ошо кездеги өткөн балдардын бардыгыга Батыр деген наам берсе экен дейм. Өкмөттөн ошону гана сурайм.